Бишкек шаарындагы бир катар жаңы коңшулардын жашоочуларынын бирден бир көйгөйү эле өздөрүнө тиешелүү делген жер тилкелерин мыйзамдаштыра албай, көп жылдардан бери убара болуп келишкендиктери белгилүү. Өткөн жылда мамлекет башчысы Садыр Жапаров Бишкекке чукул жайгашкан жаңы коңшулардын эли менен, анын ичинде Ленин районуна караштуу Ак Өргө, Ак Ордо, Ала Тоо конушунун жашоочулары менен дагы жолугушуп, бул маселени кечиктирбей чечүү жагын тиешелүү тараптарга дайындаган эле. Губернатор bir ayın içinde çeçip veresiz. En көп bolsa bir ay. Misalı tüz yerden yok mu bul yerden? Mına Too bizdin 94% teritoriyamızda Too elep turar. Eteginden bergile jana Baytik'te bar go. Oşondoy yerden çeçip bergile. Oblastın çeçimin çıkargıla, rayondu çoğultkula, Gosregistrdi barın çoğultunuz, arxitekturdu çoğultunuz, barın çoğultunuz dağı çeçip beriniz. Bir ayın içinde çeçip beresiz. Uşul rayondun özünün jeri bolguday olsun. Bir tıyın alбай көмө турган. Албетте, бул аймактагы жергиликтүү жашоочулар өлкө башчысынын мындай жарлыгын кубануу менен кабыл алышты. Анткени менен иш кагаздарын чогултууга келгенде, справка алуу ишинде эле бир катар нааразычылыктар жаралып, анын аягы уруш талаш, чыр-чатакка айланган. Неге справка бердирбейт? Талаш болбогон жер сен каяктан билдиң? Сен талаш болбогон жер деп сен тиги каяктан сен өзүң мыйзам чыгарып атасың? Керек болсо 15-нен башталмак. Графикте 15-нен башталмак. Сен айткан үчүн берилип атат, туурабы? Жок, справканы мына Майрам Турсуматова өзүнүн немесине барып бүтүрүптүр. Бүт барына бүтүрүптүр. Менин наразычылыгым эмне? Бул МТУнун начальниги справканы бергенде да, булар справканы бергенде мага башчы болуп биригип алышып, көңүл кош мамиле жасап атат, жанагындай таанышына берип атат. Таанышың бары танкасың, таанышың жок манкасың болуп калып атат да. Ушундай элдерди экиге бөлүп эле элдердин укугун тебелеп атат. Мен ушуну айтмакчымын. Ушулардын баарын тазалап, люстрация кылып, Садыр Жапаровдун мыйзамына булар каршы чыгып атат. Садыр Жапаров эң жакшы бизге жакшы жол көргөзүп, жакшы буйрук берип, мына 15 жылдан бери салып алгандар айланайын. Мен эки этаж салып алганмын. Алдында өзүм жалгыз бой аял болсом, жумушум жок болсо, анан балдарымды бакышым керек да. Алдында магазин ачып алсам, сен алдыңа магазин ачып алдың. А эмне магазин ачпай, жолдун боюнда болсом, магазин ачпай жашадым. Закондун негизинде ачтыңыз да сиз деле. Мен закондун негизинде ачтым, конечно. Өкмөткө пайдам тиет. Налогторун, тиешелүү налогторун төлөйм. Бирок ошого карабастан адамдарды экиге бөлүп чабыштырып, биздин Ак Ордодо интригадан башка, Майрам Турсуматова келгенден бери интригадан башка эч нерсе көрүнбөй турат. Лен Юсупова Сапаржун, Бишкек шаарынын тургуну, Ленин районунун тургуну болом. Азыр эми мен ушу кыска эле болуп жаткан көйгөйдү айтып коеюн учурдан пайдаланып. 30 жылдан бери чечилбей жаткан элдин көйгөйү мынакей биздин президентибиз Садыр Жапаров эл үчүн аябай жакшы жарлыкка кол койду. Ушунча жылдан бери үйлөргө салып мыйзамдашпай, паспорт жок, баланын паспорту жок, кызыбыздын паспорту жок, 70-ыбыздын паспорту жок дегендей ошондой мезгилде жашаган жерлерин мыйзамдаштырып бергиле деп жакшы жарлыкка кол койду. Ага чейин да жакшы мына кыштан эсен аман чыгып алгыла деп көмүрдүн баасын жеткиликтүү элге жеткирип берди. Кудайга шүгүр. Анан ошо мыйзамдаштырууга келгенде чатактын баары мына ушудан башталып атат. Бул мен негизи баягы биз Ак Ордонун артист айымдары бул жерге калыс катары барганбыз. Себеп дегенде акимчиликтен, айыл өкмөтүнөн, госструктуралардан ушу жетекчилер келип, бул жердеги эки эле адамдын чечилбей аткан маселесин чечебиз деп келишкен. Бирок тилекке каршы бул жерде Турсуматова Майрам ошол уюштуруптур, адамдардын баарысын, кварталийлардын баарысын чакырып алып, ушул жерде чоң ызы-чуу пайда болду. Мен ошол жердеги чогулушту тартып, анан кийин нары бери басып жүргөнбүз. Ошол учурда мени эмнеге тартасың деп телефондон бери умутуп жулмалап, телефонго чапкылап, анан кийин денеме оорзалакка келтирдип, тепкилеп дегендей. Анан ошол жерде улуу аксакал эжелер экөөсүнүн ортобузду мындай ажыратып калышты. Дегенде кварталдар эл аркылуу шайланып алышып, кайра элге каршы чыгып атышат. Бүгүнкү күндө президент
ошол жерде даана турган жеринен ошо мыйзамдаштырып бергиле, ошо бир да киши эч кандай нааразычылык болбош керек деп өзү Сокулук райондогу Агурдо конушунда жолугушунда ушундай даана айтканда, бирок эмнегедир муниципалдык башкармалыктагы адистер жана ошо кварталдар деген бүгүнкү күндө ошо президентибиздин саясатына каршы чыгып атат деп ойлойм. Себеп дегенде ар бир нерседен эле ошолор 15 жылдан бери үйлөрүн салып алып жашап атышса, кайра ошолорду кварталдар эл аркылуу шайланып келгенден кийин наоборот ошо элдин документтерин мыйзамдаштырып бергенге кош колдук жардам бериш керек эле. Ансыз да кыйынчылык шартта жашоо кечирип жатышкан карапайым элдин акча чогултуп, көчө башчы, мала башчы, айыл башчы, айыл өкмөт деген жооптуу кызматтагылардан калыс мамиле болбой жаткандыгын айткан жашоочулар коррупцияга каршы жогорку элдик көзөмөл коомдук бирикмесине жана ушул эле аталган Ленин районунун акими Руслан Тагаевка дагы кайрышкан эле. Мына жакында Садыр Жапаров жакшынакай жарлыкка кол койдурду. 15 жыл, 20 жыл кыргыз элим ошо конуштардын, жаңы конуштардын чекесинде жашагандардын бүт барысы жерине кетип ала албай, жеринин чечимин ала албай, ушундай кыйналып бара берип, пара берип аркасынан акча берип, до сих пор ушундай ала албай жүргөн эле. Мына ошо кечеги октябрь айында кол коюп жарлыкка декабрдын алдында жакшынакай болуп жарлык чыгарды. Чечимдерин жакшынакай закондорун ушул кээ бир конуштарда тоготпогон күчтүү мала башчылар бар экен. Ушуну жокко чыгарып, өзүмдүн законумду өзүм билем, өтөгүмдү төргөлөм деген ушул биздин Ленинский районундагы М3-кө караштуу Агурдо, Агурго, Алото конуштарында жашаган кварталныйлар, иштеген кварталныйлар ушундай акыркы күндөрү түшпөс кан болуп алды 17-18 жыл, аркасы 5 жыл болуп иштеп, даже акимге баш ийбей, мэрге баш ийбей, М3-түн начальнигине Төлөнүпкө баш бербей, өзү билимдик менен элдер менен кагышып, согушуп, справканы болсо ар бир справканы пәлен сомдон сатып атат. Азыркы болуп жаткан документ тештирейин деп ошого акты справка сурап барса, алды эң арты болбоду дегенде 700 сом сурайт экен. Кече жакында менин бир соседим 500 сом берип чыгыптыр. Ай аз го десе, дагы келем эже дептир. Эми ушул жорунсуз жоруктар Садыр Жапаровдун чыгарган закон ушуларына каршы чыгып атышпайбы? Коррупция кайда? Коррупция, мына биз жогорку эл көзөмөлү коррупция менен күрөшүп атабыз. Ушул кварталдардын үстүнөн нече жолу арыз жаздык. 11 жолу арыз түштү мен ушул Ленинский районунун жашоочуларынан. Ошону мен жакшы жоопты эки эле адамдан эки эле жооп алдым. Калгандарынын баары көз кысты, бармак басты менен келе жатышат. Бул коррупциянын арасында Төлөнүп дагы бар десем жаңылышпайм. Мурунку иштеп кетаткан кыздарды дагы алмаштырылды эле. Эми азыр дагы жаңыдан кадр келди дейт, андан деле немесе жок. Ушул Төлөнүп М3-кө бышыгыраак кадр болуп, ушул мала башчыларды убагында алмаштырып, элдин көйгөйүн убагында чечкенде бир ызычуу болбойт эле. Мына мен 2-3 күн мурда бир ушундай ызычууга кабылдым. Мен ошол кварталный Майрам Турсуматовага деле жолуктум. Өз ара кайрылдым, мени катары кайрылдым, жогорку эл көзөмөлү катары кайрылдым. Сиз менин кварталымда эмес, сиз аралашпаңыз деди. Мен өзүмдү тааныштырдым, тынчтыкка чакырдым. Ага укпастан кече күнү көчөмө көчө эки көчөнүн эки бет болуп кошуналар чабышып, азыркы мезгилде Ырыс Жапарованын семьясы аябай оор акыбалда больницада жатат кызы. Коюнда бар экен 7-8 айлык. Аябай азыр бала козголуп, ушундай мала башчы Турсуматованын ишинин шалаактылыгынан, коррупцияга аябай жакындагандыгынан, өзүнүн мыкты билбей, өзү билип өтүгүн төргөлүп, өзүнчө начальник болуп, Агардонун ушундай эле өзүнчө президент болуп алып, ушул болуп алган. Ушул кызга эч кимдин алы жетпеди, бирдеме десең урушат. Эми ушуну тартипке чакыра турган жогору жакта биздин адамдар бар бекен, жетекчилер бар бекен. Ооба, майда деп маани бербей койбостон бул маселени жогорку тараптан тиешелүү адистерден атайын комиссия түзүп, тез арада муну жөнгө салбаса, дагы көптөгөн көйгөйлөр жаралып калышы ыктымал экендигин айтышкан жашоочулар төмөндөгүчө сөз кылып өтүштү. Мен Салымбай Упакул Касымовна Ала Тоо конушунда жашаймын. Бирок жакын арада мен ушул Ала Тоо конушу Агургө, Агурдо үчөө биригип М3-кө баш ийет. Анан ошол жердеги болгон бир иш чарага катышып калдым.
бул иш-чаранын өткөнүнө бир 2-3 күн эле убакыт болду. Себеп дегенде Садыр Жапаров биздин мынагы жаңы курулуп жаткан Агордого поезд жолунун үстүнө келген жолугушууга, эл менен Сокулук районунун эл менен жолугушууга келген. Ошол жолугушууга келгенде Садыр Жапаров ачык эле туурасын туура, түзүн түз айткан. Себеп дегенде ошол нерсени губернаторго, даже акимдерге, мэрлерге ошо түшүнүктүү кылып айтып кеткен болчу. Ушул жердин жашап аткан элдерин, даже шаардын элдерин деле, ошо жашап аткан кишилердин өздөрүнүн мурун келген биринчи хозяин болуп жашап аткан элдердин өзүнө тех паспорт чыгарып бергиле, тактагыла. Анан Россияда башка жактарда иштеп жүрүп жер алып коюп кеткендерди да ызы чугулбай баарын тактагыла и тех паспортун бергиле деп ушундай көргөзмө берген. Бирок ошол көргөзмөнү азыр Кудайга шүгүр Сокулук району, Тетиги ынтымак конушу, ушу жактардыкын баягы групповой, даже Ала Тоодогу саркофагды, 24 бүтүн үйдү, ошолордун бардыгын групповой, мобильный группа келип жазап тех паспортун берип атат. Бирок ошонун ичинде да калыстык кылбай биздин мурдатан 10-15 жылдан бери иштеп аткан квартальныйларыбыздын сабатсыздыгыбы же ушундай элдерге ушундай туура эмес багыт бергениби деп ойлойм да. Себеби ошол квартальныйлар жана 3 кошунадан күбө кат үй бүлөсү тууралуу справка паспортунун негизинде барып госрегистрге өткөрүп тех паспорт алсын десе, баягы эл деген эл экен да байкуштар 16-17 жылдан бери ала албаган документ үчүн өздөрү да жүгүрүп барып алып атса, квартальныйлар өздөрүнүн тааныштарына справканы берип, андан кийин үйдө баягы карапайым жумушта жүргөн элдерге түшүнүк бербестен, кайра ошолорду бири-бирине кайраштырып уруштуруп атат. Себеби булар деген кандай жол менен? Мисалы ошол жерде Агордо конушунда турган Анара магазинине ызы чуу болуп ошол жерде СКУнун жерине салып алган экен. Ошол аким Руслан Тагаев ушул жерге өзү кой, өзүм барып көрөйүнчү, эл менен жолугушайынчы, кандай ситуация болуптур деп келди. Ошол киши келип карап, ай тургундар, силердин арыз муңуңарды уктум, эми бардыгыңардыкы чыккандан кийин бул кишиники деле туура эле жерде экен. Ошондуктан бул кишиники да чыгыш керек десе, аны Турсуматова Майрам жана Квартальный комитет Турсуматова Майрам деген, Гүлмира деген квартальный Бузурманкулова, ошо Айлөкмөтөш деген Нурбек деген жигит МТУнун начальниги. Ушулар акырындап үйрөтүп, башка көчөлөрдөн дагы ошо тыйым берип, ээрчитип келип, ошол жерде чагым жасашты. Бирок аким ага чейин башка жумуштары болуп, сүйлөп, айтуусун айтып кеткен. Кеткенден кийин аягы уруш талаш менен бүттү. Себеби бул квартальныйдын элди биримдикке чакырып, элди тынчтыкка чакырып келгиле мондой иштейли дебей, наоборот, өздөрүнүн кызыкчылыгын ойлоп атканы көз көрүнүп эле билинип турду. Ошол жерде элдин баардыгы эле түшүндү бул нерсени. Анан анысас келгенсип, анын эртеси күнү дагы ошол жерде өзү жесир аял, өмүр бою медицинада иштеп келген, эл үчүн жардам берип, коронавирустун учурунда жардам берип болгон, алган зарплатасы азыраак болсо, чээде балдарына үй сала албай жүргөн жерине справка тапшырса госрегистрдагы бул жерде байланышы барбы деп ойлойм. Ошо мобильный группадагы госрегистрдагы бала келип, сенин үйүң чыр дейт. Ал аны чыр деп айтканга акысы жок. Себеби дегенде ал мобильный группа болгондон кийин келип туруп жерди чийип, ошол кишиге тех паспортту берип, же бере албаса ошол жактан айтыш керек. Мына булардын байланышы ушундай болуп атат. Госрегистр дагы, квартальный дагы, жанагы Айлөкмөт дагы булар справканы бербей, Садыр Жапаровдун берип кеткен, ушу элге берген жакшылыгына карама каршы иштеп атат. Мала башчыларды качанга чейин 10 жылдан бери 13 жылга чейин иштей турган ушундай өзү мыйзам бар беле ушундай. Элдер мисалы үчүн элге жакпаса, эл менен ал иштей албаса, элдин талабын орундатпаса, ушу мала башчыларын жаңыртууга мен сиздер ушу жогорку биздин президентибизге ушу кайрылат элем, ушуларды алмаштырып берсеңиздер. Анткени бул элдин талабы болот, элдин суроосу болот. Анткени азыркы мынакей заман баардыгы өзгөрүп атат. Технология илимин жетишкендиктер болот. Азыр баардыгы элдибиздин баары илимдүү, билимдүү. Ошондуктан азыр баардыгындай заманбап, мындай жаштарыбыз келсе экен дейбиз, билимдүү келсе экен дейбиз. Ошо элибиздин көйгөйүн чечкенге, ошо элдин көйгөйүн жогорку жакка жеткирип, ушул эл менен иштесе экен деген ой пикирдейбиз да.